азыр мисал үчүн мынабу орган прокуратура СНБ ГАИ'де иштегендер алар өзүнүн нарушениясын барат экен дагычы стират этип койчу деген эмеге ийиптир. Бул кандай каста? Ошо жерде отурган мен төлөйүн деп барсам ГАИ келип туруп эле ай жакке маке титан моундай эме болду ушул жерде стират этип койчу десе хорошо деп коюп отурат. Менде эки сунуш бар. Биринчи сунушум Бакыт мырзанын айтканына кошулам да. Анан ушу өкмөткө боору ачыгандар токтосок да. Бир каржы министрден башка эч ким келген жок. Атургай ГАИ'нин башчысы да келбей койбодубу? Мейманкананын ачылышында жүрдү. Анын нетеше сурайк да? Нетеше суранайык да? Мейманкана ачылып атат. Ошол жака кетиптир. А бирде 2018 отчетун карап отурабыз. Ким карайбыз? Жалаң орун басарлар отурат. Анда биздер помощниктерди жөнөтүп койбойбуз. Отура бергиле ошо. Экиден суроо берет. Ассалому алейкум, алейкум салам деп кете бересиңер. Анан аудиттин корутундусу да толук таркатылып берген жок. Шашылыш карагандан не пайда? Ошон үчүн биринчи сунушту колдойм, анан менде экинчи сунуш. Алмазбек Дайшевич. Өтө кооптуу, өтө жооптуу бизде бир долбоор бар. Коопсуз шаар деген. Мына ошол биринчисине бир жыл битпей жатып бычыты чыкты. Экинчисинин тендерине бычыты чыгып атат да. Менде ушул маселе боюнча бир далилдүү документтер менен конкреттүү фактылар бар. Ошону боюнча ар кандай маселелердин алкагында бир 10 минут 15 минут угуп коелу. Андыктан мен каржы министрин анткени мамлекеттик сатып алуу департаментиндеги болуп аткан маселе каралат. Сиз калсаңыз экономика министринен мамлекеттик технолог Догоев өзү да келбептир. Ошону чакырып бериңиз, анан башкы прокуратура АКСтен бир бирден кишилерди чакырып бериңиз, ошону киргизет элем. Ар кандай маселе болуп калган. Рахмат. Ошол Кубатбек Айылчевичтин өзүн кошуп анан министрлердин баардыгын ушул жерге келип берүүсүн суранам. Анан урматтуу депутаттар, Рыскел Чынбекович, маалымат берип коеюн 10 минут, анан кийин кийинки жыйынга направление багыт берип коебуз, эмнелерди алып келет булар. Мен бүгүн бир 10 минут карап коеюк, биринчи маселени алып атпайсызбы? Анда ошону кийинки жылдары. Рахмат. Рыскел Чынбекович, бүгүн комитет жыйынында коопсуз шаар долбоорунун биринчи жана экинчи этабы боюнча кооптуу жана коркунучтуу жагдайлар бар экенин айтып баяндама жасамакчы болдуңуз. Бирок кесиптештериңиз тийиштүү жетекчилердин толук келбей калганын жөө келтирип, сиздин сунушту кийинки жумага калтырып коюшту. Сиз эмнени айткыңыз келди жана эмне коркунучтуу жагдайлар болуп жатат? Кенерээк токтоло кетесизби? Рахмат. Туура бүгүнкү комитеттин жыйынында ар кандай маселелер алкагында ошол акыркы күндөрдө мындай кооптуу жооптуу болуп барататкан коопсуз шаар долбоорунун экинчи баскычынын же болбосо этабындагы болуп өткөн тендердин артынан чыккан чырлар боюнча жана биринчи коопсуз шаар долбоорунун бүгүнкү күндөгү абалы жөнүндө ошол коопсуз шаар долбоорду ишке киргизген же болбосо ошону тейлеп жаткан мамлекеттик технология боюнча комитеттин башчысы Дастан Догоевдун жана тендерди өткөргөн каржы министрлигинин алдындагы мамлекеттик сатып алуулар департаментинин башчысын, экономика министрин, АКС ГКМБны жана башкы прокуратуранын өкүлдөрүн чакыртып ушуну угуп коелу деп сунуш киргиздим. Депутаттар башында макул болуп кийин тиешелүү жетекчилер жоктугуна, маселен башкы прокуратура менен улуттук коопсуздук кызматынын жетекчилери келбегендигине байланыштуу жана Дастан Догоевдин өзүнүн болбогуна байланыштуу кийинки жумада карайбыз деп чечим чыгарышты. Кийинки жуманын күн тартибине кирди. Бирок айтып кое турган нерсени мен эпчилдик кылбай, эртелик кылбай бир эки ооз менен айтып түшүндүрүп кетейин. Бүгүнкү күндө коопсуз шаар долбоорунун экинчи этабы жөнүндө тендер жарыяланып чыкты да. Мени кооптондурганы бул эң негизгиси бул мамлекеттик коопсуздук. Мамлекеттик коопсуздуктун эң маанилүү нерсеси бул маалыматтык коопсуздук. Ошол маалыматтык коопсуздукту биздин мамлекет башка бир мамлекеттик ишканага эмес, башка бир жеке менчик ишканага өткөрүп берип жатканына өзгөчө көңүл буруш керек болуп турат да. Маселен экинчи долбоордо жеңүүчү болуп туруп кытайлык компания
жеңүүчү деп табылды. Алар ошол катышкан орусиялык компанияга салыштырмалуу 2 эсе арзан баа менен берип, ошо тендердин жыйынтыгы боюнча утту деп жарыяланып атат. Бирок алар эмне үчүн арзан беришти? Алардын утуп алган суммасы бир 40 миллион доллардын тегерегинде. Эгер биз биринчи этапта 35 миллион долларга болгон болсок, жалпы Кыргызстанда коопсуздук шаар долбоору 75 миллион доллар акчага кетти. Биз бундан бир жыл мурун Сапар Исаков өкмөт башчы болуп турган кезде Huawei деген атактуу компанияны 60 миллион долларга коопсуздук шаар долбоорун куруп бересиз дегенде ошондо дагы сын айтканбыз. Эмне үчүн кымбат? Эмне үчүн Кыргызтелеком өзү жазабайт 20 миллионго? Эмне үчүн башка компания тарткан жоксу? Жана бүгүн 75 миллиондон ашып кетти, айткан киши жок. Мен биринчи коопсуздук шаар долбооруна караманча каршы болгон кишимин, анткени бул карапайым элдин каражатынан ишке ашырыла турган, бул конкреттүү эмес, бул коммерциялык долбоор деп бир эмес бир нече жолу айткан. Мына ошолордун баардыгы бүгүн ачыктала баштады. Мына мындан аз гана убакыт мурун өнүгүү фракциясы өздөрүнүн фракцияда жыйын өткөрүп коопсуздук шаар долбоорун талкуулашты. Мына ошонун талкуулоо учурунда ушу коопсуздук шаар долбоорун башында турган өкмөттүн вице премьер министри Жеңиш Разаковдун маалыматы чыкты. Ал айтып атат, 2019-жылдын 7 айында жолдо жүрүү эрежелери же болбосо жол кырсыктарынын 3492 былтыркы жылдарга салыштырмалуу көп болуп 16% жол кырсыктары өсүп кетти дейт. Талас, Баткен областтарында 50% чейин жол кырсыктары өсүп кетти деп атат. А бирок Ысык Көл областы жөнүндө айткан жок. Ысык Көл областында адамдын курман болгондордун саны өтө жогору өсүп кеткен. Анан Бишкек шаары боюнча булар айтпай атпайбы, кече дагы башка тармактык комитетте Мурадыл Мади менен учушуу маселе боюнча сөз сүйлөп турупсо, экономика министри Санжар Мукамбетов айтып атат, жол кырсыктары кыйла азайды дейт да. Биз Разаковго ишенесизби же Санжар Мукамбетовго ишенесизби? Мен алардын маалыматы жок эле АКПресстин эле сайтына кирип сентябрь айында эле болгон жол кырсыктары жөнүндө Бишкектеги эле бул АКПресстин эле маалыматы. Мына ошондон өзүнөн алсам эле бир айдын ичинде 20дан ашык, мисалы 20 күндүн ичинде 20дан ашык жол кырсыктары болуп туруп 20дан ашык киши жаракат алган, алардын 8 бул жашоодон өтүп кеткен же болбосо каза болгон. Бул маалыматтардын баардыгын эмне үчүн жашырып атат мамлекет? Демек коопсуз шаар долбоорун ишке ашпай жатканы, бүдөмүк ойлордун болуп жатканы эч ким маани бербей атпайбы? Маселен, коопсуз шаар долбоорунун быйылкы жылы бюджетке түшө турган акчанын көлөмү 600 миллион сом болчу. Бюджеттин киреше бөлүгүнө булар киргизип койгон. Быйыл 600 миллион сом акча киреше түшөт деп. А бирок мына 9 айда 250 миллион сом акча түшүптүр. А демек 350 миллион сом акчанын түшпөй калганына ким жооп берет? Мына ошол Вега концерн, ал эми ошолор менен катышкан башка дагы БИС деген биздин телеком менен катышкан өнөктөш болуп катышкан дагы бир орусиялык фирма болчу да, аларды тендерден болсо четтетип койгон болчу. Мына ошолор орноткон Воронеж шаарында, мен атайын ошолордун сайтына кирип көрдүм, Воронеж шаары бизден Кыргызстандын Бишкек шаарынан кичинекей болот, анан машинелердин саны аз. Бирок 7 айдын аралыгында аларга түшкөн акчанын көлөмү 1 миллиард 113 миллион рубль болуптур. Буну губернатор Александр Гусев билдирип атат. Канча миллион, канча миң жол эрежесин бузуу болгон жана канча каражат түшкөн. Анда эмне үчүн бизде ошондой эле болуп турса дагы бизде маселен жолдо жүрүүнүн эрежелерин бузгандыгы жөнүндө тарифтин баасы кымбат, а бирок түшкөн акча аз. Биздики андан көп болуш керек болчу да. Бизде миллиард сомдон ашык түшүш керек болчу да. Мына ушунун баардыгы менде күмөндүү ойлор жатат. Анан мендеги жеке маалыматтар боюнча коопсуздук шаар долбоорунун азыркы алып бараткан биринчи этабын алып бараткан Вега концерн койгон аппаратына программа комплексный программа деп коет жанагы видео байкагычтар, булар жолдогу жана жол кырсыктарынын жана болбосо жолдо жүрүү эрежелеринин 30% аныктай алат. Калган нерселерди аныктай албайт. Демек мына акчанын түшпөй аткан ушул да. Эми экинчиси токтолуп кетейин, эң негизгисине. Азыркы утуп алган Кытай компаниясына эгерде биз ошо коопсуздук шаар долбоорун берип кое турган болсок, алардын колуна берип кое турган болсок, алар үчүн акча маанилүү эмес. Мен бул жеке пикиримде алар үчүн маалымат маанилүү.
акчадан дагы маалымат менен анткени Кыргызстандагы ар бир адамдын жеке маалыматы ошол фирмага өтөт. Ошол кишилерден Кыргызстандагы адамдардын баардык унаалары, базасы, маалыматтар аларда болот. Демек алар башка мамлекеттин фирмасы Кыргызстандагы адамдардын жеке маалыматтын баардыгын колдоно алат. Алардын кыймыл мүлктөрүнүн биздин Кыргызстандагы мамлекет башчысынын, өкмөт башчысынын, жогорку кеңештин башчысынын, улуттук коопсуздук кызматынын башкы прокурордун кайсы машина менен жүргөнүн, каякта жүргөнүн, алардын аялы, баласы, туугандар кайсы машина менен жүргөнүн маалыматтарын бар кетет да. Мына маалыматтык коопсуздук деген маалымат мамлекеттик коопсуздук ушуну улуттук коопсуздук кызматы караш керек болчу да. Алар буларга өздөрүнүн корутундусун бериш керек болчу да. Жок, күчкө салып муну киргизип атат да. Муну экинчи коопсуздук долбоорунун артында чоң олигархтар турганы, олигархтар эмес эми атактуу адамдар турганы бүгүн ачыкталып жатпайбы? Күчкө салып киргизип атат да. А биз эмнеге буга карап туруш керек? Мына президенттик Сооронбай Жээнбеков айтып атпайбы? Коррупция менен күрөшүш керек депчи, токтош керек деп. А бирок ошол могу жерде ушундай чоң коррупция болуп атканын, саясий коррупция болуп атканын эч ким көңүл бурбай атпайбы? Мен эң негизгисин айтайын. Бул тендерге катышкан фирманын кытайлык фирманын лицензиясы жок, сертификаты жок эле баратат, а башкалардан талап кылган. А эмне үчүн булардан талап кылган эмес? Мына ошол жерде булар өздөрү порталда жазып атат: лицензия должна быть получена на территории Кыргыз Республикасында. Бул мамлекеттик сатып алуу департаментинин сайтында турат. Башка фирмалар үчүн лицензия керек деп алар лицензияларын берип атат. А бирок утулган компаниянын лицензиясы жок. Мындан билесиздерби, бир 5 жыл мурун Лонхай деген фирмага тиги Аргын Малабаевтар балыкчы корумду жолун берип койду деп лицензиясы жок деп туруп аны кызматтан кетирип өкмөт башчысы дагы өңтөрүп түшкөн болчу. Азыр эмнеге берип койду? Азыр эмне үчүн бул жөнүндө айтпайт? Анан эң коркунучтуусу бул компания жанагы ГОТЗ деп коет, гарантийное обеспечение тендердин заявка деп коет. Бул жерде булар ошо тендердик сумманын 2% кем эмес акчаны мындай жанагы салып коюш керек алдын ала. Ал үчүн банктагы эсебинен көргөзүш керек болчу да. Булар 850,000 доллар акчаны накталай салып атат. Мына мандемдин баары ушул жерде жатат. Эгер булар ушул акчадан отказ берсе, но зыны тыгылып койсоң откат берди болуп калат да. Мен ушудан шек санап атам да, мына ушулардын баардыгын мыйзам бузуулар болгон, накта акча салган болбойт да. Анда бул артыкчылык болуп калат атпайбы? Лицензиясы жок катышып атса, анан кийин булардын жанагы тех задания деген бар да, булар кайсы бир шаарларда ушундай долбоорду ишке ашырганбы? Мендеги маалымат боюнча булар парковка эле иштерге ашырышкан. Анан килеге Huawei деген компания менен азыркы компанияны салыштырыш мүмкүн эмес да. Анан экинчиден, эгерде башка жанагы биз деген компания Кыргыз Телеком менен биргеликте барганда, Кыргыз Телеком компаниясы ушул коопсуздук долбоорунун экинчи этабынан 850,000,000 сом пайда тапмак. Мына биз ушул акчадан да куржалак кыла атпайбызбы? Эми бул акчанын баардыгы айланып келе карапайым калктын акчасы болот да. Мамлекеттик чиновниктер азыр төлөбөйт деле да, кызматтык машина менен жүрүшөт да. Кептин баардыгы карапайым калк көтөрөт муну. Анан ошодон түшкөн акчанын эл билиши керек да. Мына азыркы биринчи этап боюнча эч ким эч нерсе билбей атпайбы. Эмне үчүн 600,000,000 эмес 250,000,000 түшүп калды? Эмне үчүн ал Вега концерн койгон видео байкагычтар толук иштебей албай атат? Эми экинчисин, биринчисин эптей албай атып, биз экинчисине да жол берип атпайбызбы? Мына ушундай коркунучтуу нерселер боюнча мен бүгүн ошо мамлекеттик технология башчысы Дастан Догоевтан, УКМКнын башчысы, башкы прокуратурадан ай, эмне үчүн биздин соттор, анан кийин ведомстволук комиссия башка катышкан фирмалардын арыздарынан карабай баш тартып коюшту? А ошол эле ГРЭСТеги тендерди боюнча эмне болду? Бир топ ошол мамлекеттик каттоо кызматтын башчыларынын баардыгын камап салышкан. Силер тендерде бир компанияга мындай ашыгыраак мүмкүнчүлүк бердиңер деп. Ой, эмнеге камап атат азыр? Эмнеге чоң бул тендерге көңүл бурбай атат? Бул жерде көп болуп атпайбызбы? 40,000,000 долларлык тендер. Анан эч нерсе жок дегенде деген теңсиздик болуп атканы, бир компания банктагы эсебин көргөзсө, бир компания
нактылай акча салып атпайбы? Ошол акчанын нактылай салган акча балким бирөөлөрдүн көзүн кызартып атыптыр деген кеп кетет да. Ал акча ал акча ошол жана компаниясы салган акча ал турат. Ал бюджетке да кирбейт, ал ошо 5 жылга чейин ошодо турат. Аны ким пайдаланат? Эмне үчүн ал нактылай салды? Мына жүгүртүүгө мүмкүнчүлүк берип коюп атпайбы? Көздү кызартып атпайбы? Мына көптүн баары ушунда да анан ушул боюнча мен эмки жумада анан биринчи этаптын жүрүшү боюнча эмне үчүн өкмөт башчы өзү Мухаммедкалы Дүйшөкевич айтып атат жолдо жүрүүнүн же болбосо жол эрежелерин бузуулар же болбосо жанагы авариялардын жолдо кырсыктардын саны 46% кыскарды деп атат. Анын орун басары Разаков 16% көбөйдү деп атат. Экономика министри айтып атат азайды деп. Ал эми булар айтып атат көбөйдү деп. Эл кимге ишенерин айтат. Анан экинчиден бул экинчи тендерде мындай биринчи кезекте мамлекеттин коопсуздугу, маалыматтык коопсуздук баарынан жогору туруш керек. Адамдын коопсуздугу деп атпайбы? Жок, мамлекеттин коопсуздугу андан да жогору туруш керек. Анткени Кыргызстандын жарандарынын жана жарандар ээлик кылган кызматтык унаа болобу, жеке менчик унаалар болобу, алар мамлекеттин көзөмөлүндө болуш керек. Башка мамлекеттердин көзөмөлүндө болбош керек. Ушуну айтып коеюн дегем. Рыскел Чынбекович, сиз Дастан Догоевко суроо бергенче мен сизге бир суроо бере кетейин. Долбоордун биринчи этабы апрель айында иштеп баштаганды эске алганда 250 миллион түштү деп атат да. Анан булардын тарткан камерасы сомго. Жалаң эле жанагы өтмөк пешеходдорду тартып атат. То есть ошого чейин чийимди эле тартып атат да. Андан башка жердеги жол пробкалар турат, жолду туура эмес машиналар турат, аны тартып атыптыр. Тартылган жок да. Туура айтып атасың да мына ошону. Ал жерде бул апрелде ишке ашкан эске алуу менен 250 миң туура эле чак келип атабы же бул солоп кеттиби бирөө? Мен негизинен сен туура эле суроодо берип атасың. Эмне үчүн 600 миллион түшпөй калды анан булар кечирээк баштады дегенди өңүттө айтып атасың да. Бирок дагы бир нерсени эске алыш керек да. Булардын жана койгон видео байкагычтар 18 кем эмес, 10 ашык 20 кем эмес функцияларды аткарыш керек болчу. Бул ошол жана кайрылганда же болбосо ашыкканда жок, булардын андай мүмкүнчүлүгү жок. Булар дүйнөдөгү эң арзан эле видео байкагычтарды коюп келип алыптыр эле ошол менен акча кылып атат да. Бул мен ошон үчүн башында аябай катуу сындаган болчумун. Бул конкреттүү проект эмес, бул коммерциялык проект. Бул деген мощный эмес, бул деген дохлый долбоор. Бул деген карапайым элдин каны иче турган долбоор депчи. Ошондо көпчүлүк жок, бул деген мамлекеттик эң чоң иш чара болду, чоң долбоор деген. А чоң долбоор болсо чоң сумма гана. Бул ушул 6 айдын аралыгындагы биринчи этап өзүн өзүн актаган жок деп толук айтканга негиз бар. Анткени бул саясаты боюнча актаган жок. Бул долбоордон жол кырсыктары азайган жок. Мына сентябрь айын алып карайлы, сентябрь айын алып карай айтып атпайбы? Мен атайын майдан запрос кылып алдым. Булар айтып атат 6 айдын аралыгында Бишкектен жол кырсыктарынан 2 гана адам набыт болду деп атат. Мен АКПресстин сайтынан Кактус медиа 24KG сайтынан алдым. Сентябрдын 20 күнүндө эле 8 киши набыт болду. А больницага оор акыбалда түшкөн адамдардын дагы баардыгы эле айыгып сакайып кетет деген эч ким кепилдик бере албайт да. Алардын деле оор жаракат алгандан кийин алардын дагы бир тобу көз жумуп кетиши мүмкүн да. Бул маалыматтардын баарын жашырып атпайбы? Демек бул бирөөлөр үчүн керек болуп атат да. Анан бул жол кырсыктары азайбаса, акча түшкөн көбөйбөсө, демек бул дохлый проект болгон да. Бул ишке ашпаган проект болгон да. Анан айтсынчы бирөө мен менен чыксынчы дебатка. Мен чакырам, кимиси болбосун, мен коркпойм. Мына айтып атат Разаков 16% жолдо жол кырсыктары көбөйүп кетти 3492 деп өз маалымат берип атат. Жол кырсыктары былтыркы жыл менен салыштырганда көп деп. Адамдардын кайтыш болгон адамдардын саны көбөйүпса, түшкөн акчанын саны азайып атса, анда проект иштеген жок да. Бирөө жарым өкмөттөн бирөө жарым жооп бериш керек да, эмне болуп иштебей жатат? Талаптагыда эмне үчүн Воронежде 1,113 млн сом түшөт? Эмне үчүн Бишкекте 250 млн сом түшөт? Бирөө жооп бериш керек да. Анан биз ушуга жоопту таппай туруп экинчи тендерди
Бере атпайсызбы? Ушундай эле жол менен. Мына ушуну мен айткым келет атта. Мага ушунусу кызык болуп атат. Экинчи тендер боюнча биз бул биринчи этап башталганда эле улуттун коопсуздугу боюнча маселе козголгонда. Анан биринчи этапты орус ишканасы ишке ашырды, тажрыйба алып калдык. Экинчине Кыргызтелеком ишке ашырса болобу? Шарттар эле. Туура суроону коюп атасың. Мен айтпай кеткен суроого айттырганга мажбурлап атасыңдар. Туп туура мындан 3 жыл мурун биз ушу комитетке жаңы депутат болуп кирип турганда Кыргызтелекомдун ошол кечтиктеги башчысы Нурлан Мадаминовтон сурадык. Кыргызстандагы Кыргызтелеком ишканасы Кооп шаар долбоорун ишке ашырабы десең, биз Кооп шаар эмес, коопсуз мамлекет долбоору. Бүтүндө Кыргызстандын баардыгында долбоорду ишканасы бизге болгону 10 миллион доллар керек деген. 10 миллион доллар керек деген. Мына ошол баланы ошол айткан сөздөн кийин кызматтан алып койду. Андан кийин мамлекеттик мүлк министринин башында турган ошол кездеги Болсунбек Казаков дагы бул долбоорду презентация кылган болчу. Азыр акча менен ишке ашыра турган болчу. Саратовтон тартып келип ошол жактан туруп 20 миллион доллар деген ишке ашырайын дегенде аны дагы кызматтан алып коюшту. Мына бунун өзүнөн эле бир кооптуу, жооптуу адамдар бар экенин көрсөтүп атпайбы? Эмне үчүн бизди көрсөтөт? Мисалы азыркы компаниялар ошо Кытайдын компаниясы утабы, Орустун компаниясы утабы, Ирландиянын компаниясы утабы, Мексиканын компаниясы айырмасы жок. Булар Кыргызтелекомдун базасында гана ишке ашыра алат. Анткени опто, волокто деп коет, интернет каналдарым бар, кабелдерим бар булардын колунда. Баардык маалыматтар ошо кабелдик каналдар аркылуу жыйналат да. Кыргызтелекомдун бирде жардамы жок, бир дагы компания ишке кылбайт. Мени коркуткондургандыгы бул жеке маалыматтардын баардыгы ошо Кыргызтелекомдун базасында сакталыш керек. Сыртка чыкпаш керек. Сырттан келген инвестор өзүнүн салымын салыш керек дагы, алымын алыш керек. Бирок маалыматтарды алар албаш керек. Кеп ушундай жатат.